17 сентябрда спорт ордосунда Бештапан Кудулдар тоонун 20 жылдык концерти болуп өттү. 5 жылдан бери биринчи ирет концерт берип жаткан Бештапан Кудулдар тоонунун мырзалары 20 жылдык юбилейлик концертке даярданып жатканда аталган топтун негиздөөчүсү Рахман Разыковдун жоктугу билинип, сатира жазууда чогулуп даярдык көрүүдө кыйынчылыктар болгонун айтышты. Ченеке ойноп келип аткан сатираларыбызда бир аз болсо да раматылык агайыбыз Рахман Разыков бир аз көмөк көрсөтүп келе аткан болсо, бүгүнкү концертте өзүбүз сатираларды өзүбүз жазып, өзүбүз ойногонго аракет кылып толкундан турабыз. Эми эл кандай кабыл алат деген ой менен кудай буюрса өзгөчөлүк ошол. Жигитке жетмиш өнөр аздык кылат дегендей, беш тапанды мырзалар элге күлкү гана тартуулабастан жандуу үн менен ырларды аткарышып элдин жерин жазышты. Концерттик программада Бештапанды мырзалары учурда саясий коомдук көйгөйлөрдү тамаша иретинде айтышып, элди күлкүгө бөлөгөнү менен айрымдарды ызалантып, эти кызара тургандай кылышты. Концерттин жүрүшүндө Бештапанды мырзалары Токтогул районунун Тоолук айыл аймагынын ардактуу атуулуу ардак грамоталары менен сыйланышты. Келген элдердин баары жандуу үн, күлкүнү сагынып калганы көрүнүп турду. Себеби Бештапан Кудулдар тоонунун көрөрмандары айттырбай кол чаап жатышты. Бул да болсо концерттин жогорку деңгээлде өткөнүнөн кабар берет.